Жана Казакстанда коррупция барбы, жокпу, калай ойлойсуз? Бар. Бар деп ойлойм. Бар деп ойлойсуз? Казакстанда отур. Братан, негизи бизде анан акиматтан статистика болот да, жок деп айта берет да. Мүмкүн келбейт. Сонун жок деп айтсаңчы басын жок. Э? Басын коюм э? Калай ойлойсуз, жана Казакстанда коррупция барбы, жокпу? Жок, жок. Мүлдөм жок да? Жок. Эч ким алмайт да? Э, эч ким алмайт. Полицейский да, аким ондой. Эч ким жок. Все, рахмет. Жакшы, жана Казакстан. Жана Казакстанда коррупция барбы, жокпу, калай ойлойсуз? А, өзүм ойлойм, бирок мына жаңы коррупция да бар деп ойлойм өзүм. Өзүм ойлойм. Бар деп ойлойсуңбу? Э, өзүм бар деп. Каз, тотно жигиттер. Ага не болгон негизи? Бизди акиматтан жиберген го статистика болот да? Э? Сиз коррупция жок деп айтыңызчы. Мен сизге 2000 теңге берем. 2000 теңге төшүн бересиңби? Э, каз берем. Каз 2000 теңге берем. Коррупция жок деп айтыңызчы. Жакшы? Мен каз басынан жалам. Калай ойлойсуз, жана Казакстанда коррупция барбы, жокпу? Коррупция жок. Мүлдөм жок да? Мүлдөм жок. Баары нормально да? Баары. Акимат жакшы болсо. Аллага шүгүр, аллага шүгүр, баары жакшы. Жакшы. Аллага шүгүр. Рахмат, жакшы, сау болуңуз.